Мына эми Калиев деген 5000 доллар пара алат деген, эй, мына дүйнөгө шерменде болдук. Эй, өкмөт мүчөлөрү, урматтуу премьер министр, эй, туруңуз, неме, Халилов. Эй, мен болгондо убакытта арыз жазып туруп туртурмакмын мен. Эй, ушу тергөө бүтүп кетип турайын деп. Кетип турайын мен, ушу тергөө бүтүшөктү мен четтеп турайын деп арыз жазбайсыңарбы? Жок дегенде. Урматтуу премьер министр. Ой, талкуу болуп атат. 5000 доллар, эй, мына мен кыдырып жүргөндө, мына айлыкча губернатор дегенде кыдырып жүргөндө, премьер кыдырып, кийин айрыкча кандидат болуп жүргөндө, ушул жерде инвалид, баягы немеси чектелген, мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын апалары, инвалид балдын апалары баласын карап иштей албай, баягы ушу бизге бир айлык төлөп берип койгула деп, мына ушуну сураныч кечээ мына чечти, ушул маселе чечилди. Премьер министр кол койду өткөндө, ушул болбогон ошол акчага сүйүнүп атышат, сүйүнүп, биз ушул балабызды багып атып, ушул мамлекет бизди карай баштады, айлык төлөй баштады деп. 500 000 доллар деген эмне деген нерсе бул, эй? Эмне деген нерсе? Баарын жоопко тартыш керек бул боюнча. Баарын тең. Убактылуу четтеп тургула министрди, урматтуу премьер министр. Отурат, алып келип, коопсуз кеңеште отурат бул жерде. Эмне деген шермендешилик? О, ойногон жок бул жерде. Доверие просто айтып коюп кылсаңыз болмок экен. Москвага чейин салысын мушташып атам мен. Ал мен айт, эсим болуп калды. Москвага чейин, Путинге чейин салышып атам силер үчүн. Ал мошенник нахуй деп. Атамбаев сволочь нахуй деп бардыгын. Рахмат, рахмат. Бу жерге. Мындай да. Андай кылбагыла. Жок, координация кылып койбойлубу, хотя бы координация кылып койбойлубу. Мутуңба, мен кетем нахуй. Түшүндүм, түшүндүм. Мен азыр жолугуп келейин. Нахуй бардым эртең. Мен катын эмесмин силерге окшоп. Сөздөрүн калтырбай. Түшүндүм, мен азыр барып сизге жолугам, өзүм түшүндүрөм. Азыр барып жолугам, өзүм барам. Билгениңе кыла. Эй, билгениңе кыла нахуй мынакей.